Садыринем, камчинем, силерди дайыма колдоп келгенимди өзүңөр билесиңер. Аллах да күбө. Бирок ушу казино жөнүндө кумаркана Кыргызстанда болсун деген мыйзамдын биринчи окуудан өткөндө эле мен өзүм каршы пикирим айтып келгенмин. Бул Кудайга да жакпайт, элге да жакпайт деп. Жана мен айтып кеткендей, айланаңардагы душмандар силерди сүйүндүрүп айтып атат. Ушу казино болсо, бюджет толот, андай болот деп туруп, мен айтат элем. Арам жол менен табылган акча бул Кыргызстанга бир аброй алып келбейт. Же болосо адал жашоону алып келбейт. Ооба, силерге акыл үйрөткөн акылдуу насаатчылар тырнакчада албетте айтышып атат. Арак да арам го дейт. Керек болсо муну өкмөт мүчөлөрү да айтып атат, жогорку кеңештин депутаттары да айтып атат. Кымбаттуу инелерим, ошол арак жөнүндө сөз кылгым келип атат. Биринчи ушул жөнүндө сөз кылайын, анан кийин кайра кумарканага кайтып келейин. СССР деген мамлекетте силер да мен да баарыбыз туулуп, чоңоюп өскөнбүз. Күчтүү мамлекеттердин бири эле. Бирок бюджеттин негизинин бири, чоң негизинен бири бул аракка, шарапка мамлекеттик монополия эле. Ооба, мен мусулман катарында айткым келет. Ушу аракты чектөө үчүн, элди улабоо үчүн мен сунуш берет элем. Ушу бюджетти толтуруу үчүн СССР мамлекетинде силер Кыргызстанда чыгып аткан арак, шарап заводдорду, фабрикаларды мамлекеттик монополияга алгыла. Муну оңой эле депутаттар мыйзам кабыл алып берет. Анан ушул акча бюджетке түшкөндөн кийин силер сатууну чектөөгө киргизгиле. Араб өлкөлөрдө өзүнчө бир дүкөндөрдө, өзүнчө бир зоналарда арак, шарап сатылсын. Бул да бир арам нерсе менен күрөшкөн болобуз. Ушул сөздү айтып атканда оппоненттерим кайра айтат. Билем, депутаттарда ушундай сөз болуп атат. Ак үйдө ушундай сөз болуп атат чиновниктерден. Динди аралаштырбагыла экономикалык мыйзамдарга дейт. Бирок адал жашаш үчүн биз сөзсүз экономика, динди аралаштырышыбыз керек. Мына эми кумарканалар жөнүндө сөз кылайлы. Негедир ушул өкмөт башчы, депутаттардын көпчүлүгү кумаркананы колдоп берди. Бул себебин айтат элем мен. Бардыгы бизнесмендер. Ошол үчүн ошол мамлекеттин, элдин шоору эгерде өкмөттү жана жогорку кеңештин көпчүлүгүнө байлар түзсө, бизнесмендер түзсө. Булар биринчи өздөрүн ойлойт, кийин гана элди ойлошу мүмкүн. Эскиден Кыргызда дагы бир накыл кеп калган. Ток ачтын кадырына жетпейт деп. Ачтын кадырына кантип ток жетсин? Ошондуктан бул маселеде Малайзияны мисал келтиришип атат, Вьетнамды мисал келтиришип атат. Эми Малайзияда мурда элчи катарында айтайын. Малайзияда эми казинону бергенде аны ошол реформага жардам берген Кытай кеңешчисине белек катарында эч ким жашабаган, эң суук жерди берип коюшкан. Ошол жерде мейли казино ачам деп атасың, ачкын деп. Мына баргандар билишет, аякта эл жашабайт, аяка барыш да кыйын. А бизде болсо айтып атпайсыңарбы? Жада калса ар бир облуста казино ачабыз деп туруп. Эгерде биз малайзиялыктарга окшоп такыба мусулман болсок, биз коркпойт элек, биз мусулмандар барбайт деп. Бирок көрүп атпайбызбы элибизди, эрчиме элибизди? Бүт жаман нерсени орустардан үйрөнүп албадыкпы? Арак ичүү, кумар ойноо, башка нерселерди. Ким кепилдик берет, кире албайт деп туруп. Анан карап көрсөңөр, бул казинону буга чейин иштеткендер бүт баары эле башка улуттагылар. Мен башка улуттарга каршы чыкпайм. Но айткым келет. Ошо башка улуттар Кыргыз элине, Кыргызстанга биздей күйөбү? Мына карап көргүлө. Бардыгы оор мезгилде Кыргызстан таштап кетип калышты. Бардыгы Орусиянын, Казакстандын башка өлкөлөрүнүн жарандыгын алды. Ошо мурда казино ээлеринен бир эле кыргыз бала бар. Азыр да казино ачсаңар, кайра эле башка улуттар ачат. Алар кылыкты кыла коюп, кийин Кыргызстандан качып кетет. Силер болсо казинону жабабыз дейсиңер. Камайбыз дейсиңер. Качан качып кетет алар. Ошондуктан бул сөзүңөрдө суу кечпейт. Дагы бир айта турган нерсе. Урматтуу Садыриним, камчиним. Силер Акылбек Жапаров өкмөт башчылыгына келип атканда айткансыңар. Ооба, биз
Бұл инсанды білеміз. Bir артынан каттуу көзөмөл жүргүзөбүз деп туруп. Азыр мага сезилип атат, өкмөт башчысы көзөмөлсүз калды. Садыр инем. Сен аны көзөмөл кылам дегенсиң. Жакшы иштери бар ал адамдын. Мисалы биз жогорку кеңештин 5-чакырылышта депутат болгондо, ошол Акылбек Жапаров, Каныбек Осмоналиев, мен үчөөбүз ажы умра зыяратты өкмөттөн муфтиятка өткөрүп бергенбиз. Коррупция жок болсун да эки иште деп туруп. Анда Акылбек колдоп берген бизди. Бирок азыркы казино колдоп атканы мөйлөн буну ал бизнесмен катарында ойлоп атат. Ушундай эле Малайзияны мисал келтирсе, анда айтышпайбы? Малайзияда бүгүнкү күнү 28 миллион халк жашайт. Бирок туристтер аякта 30 миллиондон ашык келет. Тош бир жаранга алып көргөндө жашап аткан малайзиялыктарга караганда көбүрөөк туристтер келет. Эмне үчүн келет? Табиятты көргөнү. Деңизде салганы. Кудайга шүкүр бизге келсе да биз көрсөтө турган ыйык ыс көлүбүз бар. Тоолорубуз бар. Адам буту баспаган жерлер көп. Мына туризм. Малайзия ушундай кылып байып кеткен. Малайзияда бизде окшоп жер байлыктар жок. Ал жакта болгону ошо деңиз, пальма болду. Эмне үчүн Малайзия байып кетти? Алар башка өлкөлөрдүн филиалдарын ачып, ошол эле видеомагнитофон, видеокамера, магнитофондорду, башка аппаратураны, электрондук өнөр жайды өнүктүрүштү. Анткени Малайзияда жумушчу күчтөр арзан. Бизде да Кудайга шүкүр Африка эмеспиз. Биздин жарандар баардыгы сабаттуу. Баардыгында жогорку билим диплому бар, жогорку мектеп бүтүрүшкөн баардыгы. Баардыгы мурда жумушчу кесиптери бар. Эгер ушундай сүйлөшсөк, Кыргызстанда ушундай завод фабрикаларды ачсак болот эле. Эмне үчүн буну айтышпайт? Ошон үчүн мен кайрылат элем. Эгерде башка өлкөнү мисал келтирсеңер, мисалы Малайзияны, туризмди үйрөнөйлү алардан, өнөр жайды өнүктүрүүнү ойлонойлу. Эми болсо мына конкрет сунуштар. Ушу арам нерсени башка кантип казинону жапсак болот, жана кантип биз бюджетти каржыласак болот. Урматтуу Садыриним, камчиним, эгерде акылдуу баштууларды, чын мекенчилерди чогултсаңар, менден да көп сунуштар айтат. Бирок менин сунуштарым мына силердин ажекеңер катарында, ажабаңар катарында, Кыргызстандын мекенчилик катарында, жана Эрк партиясынын төрагасы катарында. Биринчиден, Кыргызстанды өнүктүрүү үчүн биз Кыргызстанда миңдеген эсептелген малчыларга, дыйкандарга чыныгы жардам берейли. Пайызсыз же болсо өтө эле аз пайыздагы кредиттерди берейли. Кыргызстанда айыл чарба багат. Эт, мөмө жемиштер жана мөмө жемиштерди кайрадан иштетип чыгуу фабрика заводдорду курсак болот. Буга инвесторлор келет. Мындан тышкары биз өз учурунда Акаев мезгилинде биз каршы турсак да оппозиция, бирок электроэнергия тармагыны, авиация тармагыны 3кө бөлүп салган 3 акционердик коомго баары байып кетишти. Кайла жапа тарткан эл болуп атат. Мен сунуштайт элем. Ушу 3кө бөлгөн электроэнергия тармагыны, авиация тармагыны кайра бириктирип бир чоң мамлекеттик мекеме алыш керек. Бул стратегиялык объекттер, Кыргызстан тайына турган бул объекттер болуш керек. Мындан тышкары Кыргызстанды байыта турган жолдор мына бир учурда айтылып келди, кайра унутулуп калды. Баки учурунда айтылды эле. Бишкекти Борбордук Азиянын финансылык борбору кылабыз деп туруп, Кыргызстанда ислам банктар ачылыш керек. Азыр ислам банк жок Кыргызстанда. Пайызсыз кредиттерди биз беришти баштасак, бизге инвесторлор да келет. Бизге башка өлкөлөрдө муктаж болот. Ошондуктан ислам банктарды ачып, пайызсыз, процентсиз кредиттерди беришти баштасак, элибиз да жыргайт. Кыргызстанда бир чоң Швейцария окшош, Сингапурга окшош финансалык борбор болот эле. Туризм боюнча. Кудайга шүкүр. Казино ачпайлы туристтерди миңдеген алып келсек болот. Европа, Америкадан, өзгөчө мен көңүл бурдуп турат элем ислам өлкөлөрдөн. Халал туризм индустриясын өнүктүрүшүбүз керек. Ысык-Көлдө, Соңкөлдө, башка жерлерде курсак болот. Ысык-Көлдө айтып атканда мен дагы бир нерсе көңүл бурат элем. Ысык-Көлдү биз ырайымсыз азыр иштетип атабыз. Көрүп атабыз, жеке пансионаттар, жеке коттедждер каяк суунун жеги чейин курулуп кетти. Ошонун баарына жок кылып туруп, мамлекет көзөмөлүндө мыкты эс алуучу жерлерди куруп, мына туристтерди алып келсек болот.
өлүп кеткен Жириновскийде Ысыкөлдү мактачу эле. Мындай таза суу, мындай суунун жери башка дүйнөдө жок деп, дүйнөнүн башка жагында жок деп туруп. Бул мен башка адамдын сөзүн айтып атам. Өзүбүз мактасак мактай беребиз. Бирок чынында Ысыкөлдөй бермет жер жок. Көмүргендерди карап көрөлү. Кыргызстан көмүр менен бай. Бирок ким аны иштетип атат? Көбүнчөсү жеке ишкерлер. Ошон үчүн көмүрдүн баасы кымбат болуп атат. Ошон үчүн Апачи деген адамдар пайда болуп, өздөрү көмүр табабыз деп канчасы өлүп кетип атат. Мен сунуштайт элем. Көмүр бул жер байлыгы, Кыргызстандын байлыгы, жеке бир адамдын байлыгы эмес. Аны кайра мамлекеттин карамагына кайтарып, мамлекет өндүрсүн көмүрдү. Мамлекет өз баасын коюп, элди камсыз кылсын. Ашып калган көмүрдү чет өлкөгө да сатсак болот. Бүгүнкү күнү чакан гэстерди курсак болот. Эмне үчүн ага инвестиция тартпай атабыз? Мына атайын президент астында инвестиция боюнча агенттик түзүлдү. Рахшанбек Сабиров жетектеген. Эмне үчүн ушу инвестиция алып келип ушу чакан гэстерди курбайбыз? Бул экологиялык таза жашыл долбоорго туура келет. Мындан тышкары дагы көп сунуштарды айтсак болот. Мына мисалы дагы бир сунуш, Кыргызстан билим берүү менен сыймыктанса болот. Бизде азыр да көп өлкөлөрдөн окуп кетишип атат. Эмне үчүн ушул жактан бизнести биз өркүндөтпөйбүз? Ошол эле Орто Азиялыктар үчүн, ошол үчүн Азия чөлкө менен жана башка территориядан келип окуган студенттер санын эмне үчүн көбөйтпөйбүз? Бул да бюджетке түшөтүлгөн акча. Баш сөзүмө айтканда, бул мен бир эле бөлүп өз сунуштарымды айттым. Эгерде чынгы мекенчилерди чогултсаңар, дагы сунуштар көп түшөт. Бирок, урматтуу Садыриним, казино, курманканага уруксат берет деген мыйзамга кол койбо. Өкүнүп калбайлы. Мен кыжалат болгон жерим сени колдогон, камчыны колдогон тарапчылардын саны азайып кетпесин. Оппозиция өзүңөр билесиңер, дайыма өзүнө саясий упай топтогон аракет кылат. Ушунун негизинде да шайлоочуларды жоготуп албайлы, электоратты жоготуп албайлы. Дам жолу айтып кетем. Мен силерге айтканым, ажы обаңар, ажы акеңер катарында. Эгерде жардамчыларыңар тыюу салбай силерге киргизгенде, мен силерге өзүм айтып берет элем буну. Азыр болсо силерге ушу видео кайрылуу аркылуу чындыкты жеткизгени мажбур, аргасыз болуп атам. Кыргызстаныбызды сактайлы. Алла Таала Кыргызстаныбызды сактасын. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.